Пайгамбарыбыздын Надыр уулдарына журтумдан чыгып кеткиле деген кабар жөнөтүүсү. Надыр жөөттөрү пландаган бул кол салуу аракети алардын исламга жана мусулмандарга дос эместиктерин жана пайгамбарыбыз менен түзгөн келишимге бекем эместиктерин айкынга чыгарды. Мына ушундан улам пайгамбарыбыз аларга чечкиндүү мамиле кылууга өттү. Мухаммад бин Масламаны чакырып, ушул буйрукту берди: «Надыр жөөттөрүнө бар, аларга мени силерге Расулуллах: "Журтумдан чыгып кеткиле, бул жерде мени менен бирге турбагыла, силер мага ойго келбес кол салуу планын курдуңар. Силерге 10 күн мөөнөт берем, мөөнөт бүткөн соң көзгө көрүнгөнүңөрдүн башын алдырам" деген буйругун билдириш үчүн жөнөттү дегин. Мухаммад бин Маслама разиаллаху анха Надыр уулдарына барып, Расулуллахтын буйругун айтуудан мурун аларга мындай деди: «Муса пайгамбарга Тооратты түшүргөн Аллах үчүн туура сүйлөгүлөчү. Мухаммад пайгамбар болуп жибериле электен мурун, Тоорат кол алдыңарда турганда, силерге келгенимде, ушул мажлисиңерде мага жөөттүктү сунуш кылганыңарда, Аллахка касам ичем, мен эч качан жөөт болбойм дегенимде, силер: "Динибизге кирүүгө сага эмне тоскоол болуп жатат? Жөөт дининен бөлөк дин жок. Сенин издеген, каалаган, угуп жүргөн ханиф, туура дин ушул. Силерге келе турган пайгамбар ары шарият ээси, ары жоокер да. Көздөрүндө бир аз кызылы бар, Йемен тараптан келет, төө минет, ихрам оронот, аз эттүү сөөккө канаат кылат, кылычы мойнунда ар дайым асылуу болот, сүйлөгөндө ар дайым акылмандуу сүйлөйт" деген жок белеңер?» Надыр жөөттөрү: «Ооба, ушуларды айтканбыз, бирок биз айткан пайгамбар ал эмес», – деп каршылык билдиришти. Мына ошондон соң Мухаммад бин Маслама аларга пайгамбарыбыздын буйругун билдирди. Надыр жөөттөрү кылган кыянат аракеттеринен өтө кымбатка түшкөнүн түшүнүштү. Бирок болоор иш болду, берилген буйрукка баш ийбеске арга жок эле. Мухаммад бин Масламага көчөбүз деп камдана башташты. Мунафыктардын башчысынын жөнөткөн кабары. Ушул учурда мунафыктардын башчысы Абдуллах бин Убайдан кабар келип калды. Кабарда мындай деп айтылган: «Мал мүлкүңөрдү, журтуңарды таштап кете көрбөгүлө, калааңардан чыкпагыла. Коомумдан же керек болсо бөлөк арабтардан 2000 киши жардамга жиберем, акыркы демине чейин катарыңарда салгылашат. Айрыкча Бани Курайза жөөттөрү да силерге жардам беришет». Надыр жөөттөрүнүн эрегишке арсыз чакыруулары. Мунафыктардын башчысы Абдуллах бин Убайдын жашыруун жиберген кабарынан улам надыр уулдары көчүү пикиринен баш тартышып, пайгамбарыбызга: «Биз журтубуздан кетпейбиз, колуңдан келгенин кыл», – деп кабар жиберишти. Бул деген ачык эле эрегишке арсыз чакыруу болчу. Пайгамбарыбыз бул кабарды алары менен: «Аллаху акбар!» – деп такбир айтты. Мусулмандар пайгамбарыбыздын такбирин коштошту. Саллам бин Мишкамдин Хуай бин Ахтабты эскертүүсү. Надыр жөөттөрүн чоң кооптуулукка сүйрөгөндөрдүн башында Хуай бин Ахтаб бар болчу. Бул киши коомун жубатып, мындай деди: «Көп оокат жеп, чебибизге кирип кетебиз, башкы дарбазабыз менен көчөлөрдү тособуз. Бир жылдык азыгыбыз ансыз да бар, чебибиздеги суубуз да токтобойт». Жөөт башчыларынын бири Саллам бин Мишкам болгон. Ал бул пикирге каршы чыкты: «Эй, Хуай, Аллахка касам ичем, напсиң сени маанисиз, пайдасы жок нерселер менен алдап, менменсинтип, куру кыялга батырууда. Кел, бул иштен кайт. Аллахка касам ичем, сендей эле баарыбыз Мухаммад Аллахтын пайгамбары экенин билип турабыз. Анын сыпаттары да китептерибизде бар. Ага кызганганыбыздан жана акыркы пайгамбардын Харун уулдарынын ичинен чыгаарына үмүт кылганыбыздан улам аны ээрчибей жатабыз. Кел, Бизге берилген амандыкты кабыл кылып, журтубуздан чыгып кетели. Мухаммад келсе, чебибизди бир эле күндө курчап алат. Текебер Хувай оюнан кайта турган ниети жок болчу. Мухаммад бизди курчап тура албайт, бизди жеңүүгө мүмкүн болбой кайтып кете берет. Абдуллах бин Убай мага көп нерсе убада кылды, деп Салламга каршы чыкты. Саллам тандалган жолдун кооптуу экенин билгендиктен, эскертүүсүн дагы кайталады. Абдуллах бин Убайдын убадасы эч нерсеге кепилдик бербейт. Ал сени болгону жарга сүйрөп, Мухаммад менен согуштургусу келип жатат. Бизди согуштуруп коюп, үйүнө барып олтуруп алат. Хувай бин Ахтаб айтылган бүткүл эскертүүлөрдү кулак сыртынан кетирип, акыры өкүнүч менен аяктаар текеберлигинде көшөрүп туруп алды. Надыр уулдарынын курчоого алынышы. Хижраттын 4-жылы, раббиуллавал айы. Расулу Акрам Мадинада ордуна Абдуллах ибн Умму Мактумду калтырып, Надыр уулдарынын журтун карай аттанды. Асабаны Азирети Али көтөрдү. Расулу Акрам асыр намазын Надыр уулдарынын бакчасынын ичинде окуду. Андан соң аларды курчоого алды. Надыр уулдары кубаттуу чептерине жашырынышты. Пайгамбарыбыз аларга буйругун дагы бир жолу кайталады: Мадина аймагынан чыгып кеткиле. Надыр уулдары бул сунушту кабыл кылууну ойлоп да коюшкан жок. Сенин сунушуңдан көрө өлүм артык, өлсөк да сунушуңду кабыл кылбайбыз, деп кудум эле эрегишке чакырып жатышты. Эми алар менен согушуудан бөлөк жол калган жок. Бирок кубаттуу чептерине калкаланышып чыгууну ойлошпогондуктан, салгылашуу кыйла кыйынга тураары анык эле. Ушул себептен Расулу Кибрия салгылашууну туура көргөн жок. Аллахтын уруксаты менен план түздү. Эң жакынкы жөөт үйлөрү менен чептерин жыгып, курма бактарын кыйып өрттөөгө буйрук берди. Бул аракет душмандын чыдабай сыртка чыгып салгылашууга түртмөк. Үйлөрүнүн уратылганын, курма бактарынын кыйылып жыктырылганын көргөн жөөттөр: «Эй Мухаммад, сен бузгунчулукту, талкалоону айыптап тыяр элең, эми эмнеге жаш курма бактарды кыйдырып өрттөтүп жатасың?» – деп кыйкырышты. Өмүрүн бузгунчулукта өткөргөндөр эми бак кыюунун бузгунчулук болоорун айтып жатышты. Бул кыйкырыктары бир топ мусулмандарды ар-сарга салды. Ушул боюнча мынабу түшкөн аяты карима маселени айкын кылды: Силер кайсы бир курма багын кыйып же тамырын сыртта калтырган болсоңор да, бул аракетиңер ара бузуу үчүн эмес, бир гана Аллахтын уруксааты менен фасыктардын айласын кетириш үчүн гана. Хашр сүрөсү, 5-аят. Аяты кариманын түшүрүлүшү менен мусулмандардын олку солкусу, кабатырлануусу жоюлду. Бул окуя менен аяты каримага таянып, согуштун талабы менен жаш дарактын баардык түрү кыйылуусу мубах, уруксаат болгону аалымдар тарабынан белгиленген. Мунафыктардын жөөттөргө «Айтканыңардан кайтпагыла» деп кабар жөнөтүүсү. Курчоо уланып жатты. Ушул маалда баш мунафык Абдуллах бин Убай баш болуп, бир топ мунафык надыр жөөттөрүнө: «Эгер мусулмандарга туруштук берип каршы чыксаңар, биз силерди аларга бербейбиз. Силер салгылашсаңар, биз да силер менен жанаша салгылашабыз. Силер журтуңардан айдалсаңар, биз да силер менен чыгып кетебиз», – деген кабар жөнөтүштү. Надыр жөөттөрү мунафыктардын бул сөзүнө ынанышып, дагы бир топко чейин каршылык көрсөтүштү. Курандын ачыктоосу. Кылган иши бөлүп жаруу болгон мунафыктардын бул аракети Курани Каримде мындай айтылат: Китебеси ошол каапырлык кылган туугандарына ант берем, эгер силер журтуңардан чыгарылсаңар, биз да сөзсүз силер менен бирге чыгабыз. Силерге каршы чыккан эч кимге эч качан багынбайбыз. Эгер силер менен салгылашса, сөзсүз түрдө силерге жардам беребиз деген ошол мунафыктарды көрбөдүңбү? А чындыгында алар күмөнсүз жалганчы экендиктерине Аллах күбөлүк кылат. Ант болсун. Алар чыгарыла турган болсо, мунафыктар алар менен бирге чыгышпайт. Эгер алар салгылашууга кабылышса, булар аларга жардам беришпейт. Жардам берген күнү да момундарга туруштук бере алышпай, бурулуп качышат. Ары эч бир жерден жардам көрө алышпайт. Хашр сүрөсү, 11-12 аяттар. Багынууга мажбур болуп жан суугалоо. Мухассар айынын 15-күнү Абдуллах бин Убай жана башкалары убадалашкан жардамдын келбегенин көргөн Надыр жөөттөрү багынуудан бөлөк арга табышпай, жан сууга сурашты. Пайгамбарыбыз жан сууга берип, эч кимисине тийген жок. Куралдан бөлөк бардык мүлкүн төөлөрүнө жүктөй алышынча жүктөп алып чыгып кетүүлөрүнө уруксаат берди. Уруксаат берилгенден кийин 600 төөгө батышынча оокат соокаттарын жүктөштү. Мадина аймагынан чыгып кетип баратып, талкалоодон соо калган үйлөрүн мусулмандар жашабасын деп жыгып салышты. Баштарына келген бул окуяга кайгырбаганын көрсөтүш үчүн аялдары эң кымбат кийимдерин кийинишип, жасалгаларын, зер буюмдарын тагынып алышкан. Шылдырак кагышып, чоор тартышып, Мадинадан чыгып кетишти. Бир бөлүгү Шамга, экинчиси Хайбарга, үчүнчүсү Йемен тарапка кетишти. Булардын айдалышына мунафыктар жашыруун аза күтүштү. Артта калган мал мүлк. Надыр жөөттөрү көптөгөн кыймылсыз мүлк, курма бакчаларды, эгиндерди, кой эчки уй жылкы жана башка бир далай буюм тайымдарды таштап кетишти. Айрыкча 50 зоот, 50 туулга, 340 кылыч калды. Ушул мүлктүн баардыгы исламдын мүлкү катары түздөн түз пайгамбарыбызга караштуу болчу. Анткени согушпай, төө атты чуркатпай колго киргизилди. Бул мүлккө фай деп айтылат. Фай дин душмандарын жеңүү аркылуу эмес, айдап чыгуу аркылуу же болбосо жизия салыгын төлөө шарты аркылуу келишилген тынчтыктан пайгамбарыбызга Аллах тарабынан бөлүнгөн мүлк. Пайгамбарыбыз бул мүлктү каалагандай бөлүштүрүп сарптай алат. Курани Каримде бул боюнча мынтип ачыкталат: Аллах алардын мал мүлкүнөн пайгамбарына берген фай тууралуу айтсак, ал олжого силер ат да, төө да минип барган жоксуңар. Бирок Аллах кааласа, өз элчисин кимдин үстүнө болсо да үстөм кылып коет. Аллах баардык нерсеге толугу менен кудуреттүү зат. Мадинанын жергиликтүү калкы ансарлар мухажирлердин тиричилик камын өз моюндарына алышып, аларды мал мүлкүнө орток кылышкан. Ушундан улам Расулу Кибрия бул олжону мухажирлерге гана бөлүштүрүп, ансарлардын жүгүн жеңилдеткиси келди. Бул үчүн ансарларды чакырып: «Кааласаңар, Аллахтын мага берген Надыр жөөттөрүнүн мүлкүн мухажирлер менен ортоңордо бөлүштүрөйүн. Мухажирлер мурункудай эле үйүңөрдө жашап, мүлкүңөрдү пайдаланууну улантышсын. Жок дей турган болсоңор, бул мүлктү мухажир бир туугандарыңарга гана бөлүштүрөйүн, алар болсо үйүңөрдөн чыгышсын, мал мүлкүңөр өзүңөргө калсын», — деп сунуш айтты. Мадиналык мусулмандар чын жүрөктөн: «О Расулуллах, Надыр жөөттөрүнүн мүлкүн мухажир бир туугандарыбызга бөлүштүрүп бериңиз. Алар бүгүнкү күнгө чейин үйлөрүбүздө жашагандай мындан ары да жашай беришсин. Мал мүлкүбүздөн да каалашыңызча алып аларга бериңиз», — дешти. Ошентип жатканда Азирети Абу Бакир ордунан туруп, ансар бир туугандарына ыраазычылык билдирди: «Аллах силерди жакшылыгы менен сыйласын. Аллахка касам ичем, биз менен силердей эч ким жок», — деди. Пайгамбарыбыз: «Аллахым, ансарларды тукуму менен сакта, аларга мээрим кыл», — деп дуба кылды. Мадиналык мусулмандардын бул асыл ниет жана жоомарт мамилесинен улам аларды мактаган төмөнкү маанидеги аяты карима түшүрүлдү: «Алардан, мухажирлерден мурун Мадинаны журт кылып жашаган жана ал жерде ыйманга жеткендер, ансар, аларга көчүп келгендерди сүйүшөт. Аларга берилген нерселерден улам. Муктаждык туюшпайт. Өздөрү муктаж болуп жатышса да, аларды өздөрүнөн жогору коюшат. Түшүндүрмө: бул мүнөзгө исар деп айтылат. Кишинин өзү муктаж болуп туруп, башка тууганынын муктаждыгын алдыга коюу дегенди билдирет. Башкача айтканда, кишинин дин кызматындагы тууганын өзүнүн жеке кызыкчылыктарынан жогору коюу, мейли абройдо болсун, мейли атак даңкта болсун, мейли элдин көңүлүн өзүнө бурууда болсун, атүгүл айрым материалдык пайда көздөлүп, напсине жаккан учурларда да. Ислам тарыхы исар мүнөзүнө тиешелүү окуяларга абдан бай. Түшүндүрмөнүн аягы: ким напсисинин мал мүлккө болгон ач көздүгү менен сараңдыгынан сактанса, тилегине жеткендер мына ошолор. Хашр сүрөсү, 9-аят. Нурданган Мадинанын жергиликтүү калкы, ансары кирам, бул мамилелери менен пайгамбарыбыздын дагы, Аллах Тааланын дагы ыраазылыгын тапкан болушту. Мындан улам пайгамбарыбыз да Надыр уулдарынан калган олжо мүлкүн Аллах Тааланын аяты каримасында сунушталгандай мухажирлерге гана бөлүп берди. Муну менен аларды ансарлардын жардамына муктаж болбогон абалга келтирди. Пайгамбарыбыз мухажирлерден тышкары ансарлардан жардамга муктаж Абу Дужана менен Сухайл бин Хунайфка да өтө жакыр болгондуктарынан улам айрым нерселерди бөлүп берди. Затуррика казаты, хижраттын 4-жылы, жамазиаллавал айы, биздин замандын 625-жылы. Надыр жөөттөрүнүн Мадина аймагынан айдалышынан 2 айдан кийин Анмар жана Салап уулдары урууларынын мусулмандар менен салгылашуу үчүн топтолушканы Мадинага угулду. Пайгамбарыбыз дароо камданып, 400 же 700 мужахид менен Мадинадан чыгып кетти. Затуррика деген жерге чейин илгерилеп барып, ал жерде өргүдү. Мушриктер мужахидтер менен салгылаша алаарына көздөрү жетпей, тоонун башына чегиништи. Артта бир эле аял калып, анысы да туткундалды. Расулу Кибрия бул жерде бир аз убакыт күттү. Бешим намазынын убактысы киргенде, мушриктердин кол салуусунун кооптулугунан улам салаты хавф, кооптуу учурда кезектешип окулган намаз ушинтип айтылат, салаты хавф, башкача айтканда, кооптуу абалда намаз окушту. Бул намаздын окулуш таризи Ниса сүрөсүнүн 101, 102-аяттарында көргөзүлгөн. Эң кооптуу учурларда да Расулу Кибриянын жамаат менен намаз окушу бизге жамаат менен намаздын окулушу канчалык маанилүү жана зарыл экенин ачык сабак берүүдө. Бир мужиза Затуррика жүрүшүндө болчу. Сахабалардан Улба бин Зайд төөкуштун үч жумурткасын таап келди. Расулу Акрам: «Эй, Жабир, буларды алып бышыр», — деп буюрду. Адирети Жабир жумурткаларды бышырып, табакка салып келди. Пайгамбарыбыз менен мужахидтер ошол үч жумурткадан тойгончо жешсе дагы, жумурткалар табакта азайбай, ошол боюнча турганын көрүштү. Аллахтын момундарга мээрими. Ошол эле Затуррика казатында сахабанын бири куштун балапанын таап келди. Балапандын ата же энеси аны куткаруу үчүн жанын сайып, сахабанын колдорун чапчый атырылып атты. Сахабалар буга айраң таң болуп жатканга Расулу Акрам төмөндөгү үлгү сабагын берди: «Балапанын куткаруу үчүн жанынан кечип, колуңарга атырылган кушка таңданып жатасыңарбы? Аллахка ант, Раббиңердин силерге болгон мээрими менен сүйүүсү могул куштун мээрими менен сүйүүсүнөн көп эсе артык». Төөнүн арыздануусу. Пайгамбарыбыз мужахидтер менен бирге Затуррикадан чыгып, Мадинага бараткан. Харра деген жерге келгенде, бир төөнүн Расулу Кибриянын жанына жүгүрүп келип, салам берген таризде чөгүп, мойнун алдыга сунуп сүйлөшкөнү көрүндү. Мужахидтер. Бири бирин таңдана каранып жатышканда, пайгамбарыбыз: "Бул төө эмне дегенин билесиңерби? Бул төө ээсинин көрсөткөн зулумуна арызданууда. Аны көп жылдан бери иштетип, эми болсо мууздагысы келгенин айтып жатат", – деди. Андан соң Жабир бин Абдуллахка төөнүн ээсин таап келүүнү буюрду. Азирети Жабир: "О Расулуллах, төөнүн ээсин тааныбайм", – дегенде, "Төө сени ээсине алып барат", – деди. Чынында эле төө пайгамбарыбыздан буйрук алгансып, Азирети Жабирдин алдына түшүп, ээсине алып барды. Азирети Жабир айтат: "Мен төөнүн ээси менен Расулуллахтын жанына келдим. Расулуллах ал менен төө тууралуу сүйлөштү. Төөнүн айтканы туурабы деп сурады. Төөнүн ээси: "Ооба, о Расулуллах", – деди. Казаттын аталышы. Бул жүрүшкө катышкандардын баардыгы жөө болуп, таш тикенек баскан жылаң аяк, буттары бырчаланып, тырмактары түшүп, буттарын кездеме менен орогондорунан улам бул газат Затуррика деп аталганы булактарда айтылган. Анткени рика – руканын көптүк түрү, рука болсо кийим жамачу кездеме. Абу Муса ал Ашари бул боюнча мындай дейт: "Расулуллах менен казатка чыктык. Бир эле төбөбүз болгон. Кезектешип миндик. Барып барып тамандарыбыз тешилди. Менин да эки таманым тешилип, тырмактарым түштү. Ошон үчүн буттарыбызды кездеме менен ороп жаттык. Мына ошондуктан бул жүрүш Затуррика казаты деп аталды". Расулу Акрамдын береке мужизасы. Ансарлардан Азирети Жабирдин атасы Абдуллах бин Амр бин Харам Ухудта шейит болгон. Артында алты кызы жетим калып, кыйла карызы да бар эле. Карызынын аласалары жөөттөр болчу. Абдуллах бин Амрдын курманын түрү өскөн эки бакчасы болгон. Бирок андан чыккан мөмө карызды жаба алмак эмес. Бир эле жөөткө 30 төөнүн жүгүнчөлүк курма карыз болчу. Курма терчү мезгил келгенде, жөөттөр аласаларын сурап, Азирети Жабирди кыстай башташты. Азирети Жабир аларга курма бакчасынын бүткүл түшүмүн берүүнү сунушташса дагы, кабыл кылышкан жок. Мындан улам Азирети Жабир Расулу Акрамга барып: "О Расулуллах, билесиңер, атам Абдуллах Ухуд күнү шейит кеткен. Артында көп карызы калды. Аласачыларга курма бакчалардын бүткүл түшүмүн сунуштасам дагы, кабыл кылышкан жок", – деп, бул жагдай боюнча мээрим кылып жардам беришин суранды. Расулу Кибрия аласачыларга Абдуллах бин Амр бин Харамдын курма бакчасынын бүткүл түшүмүн алып, карыздарын өчүрүүлөрүн сунуштаганда, алар мындайча жолошподу. Аласалуулар пайгамбарыбыздын карыздын бир бөлүгүн быйыл, экинчи бөлүгүн эмки жылы алгыла деген сунушуна дагы көнүшкөн жок. Мындан улам пайгамбарыбыз Азирети Жабирге: "Сен бара бер, мен эртең шашке маалында жаныңа келем", – деди. Эртеси күнү Азирети Абу Бакыр менен Азирети Умарды кошо алып, Азирети Жабирдин курма бакчасына барды. Ага: "Барып курмаңды терип, жаман жакшы кылып сортто да, бүткөн соң мага кабар бер", – деди. Азирети Жабир дароо буйрукту орундатып, ааламдын сыймыгы пайгамбарыбызга кабарлады. Азирети Жабир аласачыларды да чакырды. Алар пайгамбарыбызды көрө салып, талаптарын кайрадан айта башташты. Расулу Кибрия азиреттери үймөктөрдүн эң чоңун үч тегеренип дуба кылды да, Азирети Жабирге: "Аласачыларды жаныма чакырчы", – деди. Аласачылар келди. Карыздары курма үймөктөрүнөн өлчөнүп бериле баштады. Карыз толугу менен төлөндү. Азирети Жабир разиаллаху анха көргөнүн мындай баяндайт: "Аллахым, атамдын карызы төлөнсө эле болгону. Аллахка касам ичем, карындаштарымдын жанына бир даана курма менен эле барганга ыраазы болмокмун. Бирок Расулуллах бүткүл аласачыларга курмаларын берип бүтсө да, бир да курма кемибегенин көрдүм". Аласачы жөөттөр бул окуядан эстери ооп, айраң болушту. Бул Расулу Кибриянын ап ачык мужизасы болчу. Бадрул Мавит казаты. Хижраттын 4-жылы, шабан айы. Биздин замандын 626-жылы. Мындан мурун айтылгандай, Абу Суфьян Ухудтан кетип баратып, мусулмандарга: «Силер менен эмдиги жылы Бадрда кездешели», — деген. Азирети Умар болсо Расулуллахтын буйругу менен: «Болот, иншаллах, ал жер биз менен силердин салгылашаар жерибиз болсун», — деп жооп берген. Ухуд согушунан бир жыл өткөн. Расулу Акрам берген сөзүн орундатыш үчүн согуш даярдыктарына киришти. Ушул эле маалда Курайш башчысы Абу Суфиян да согуш даярдыктарын жүргүзүп жатты. Бирок ошол жылы Меккеде ири каатчылык өкүм сүрүп жаткан. Ушул себептен Абу Суфиян элди үгүттөгөнү менен ичинен согушууга ниети жок болчу. Абу Суфияндын тапкан амалы. Бадрга баруудан баш тарткысы келген Абу Суфиян пайгамбарыбыздын да мусулмандар менен ал жерге баруусуна тоскоол болгусу келип, аны ишке ашыруунун жолун издеп, мээси чыңалып турду. Ошол маалда али мусулман боло элек Нуайм бин Масудка Меккеде жолугуп калды. Нуайм Меккеге умра кылуу үчүн келген. Абу Суфиян: «Эй, Нуайм, мен Мухаммад менен сахабаларына Бадрда кездешели, салгылашалы деген сөз бергем. Эми убакыты келди. Бирок быйыл бизди каатчылык, кургакчылык басып отурат. Мындай жылдын бизге пайда батасы жок. Ошон үчүн быйыл Мухаммад менен каршылашкыбыз келбей жатат. Каршылашпасак, эрденүүсүн арттырып коебуз го», — деп тынчсыздануусун билдирген соң, Нуаймга мындай сунушун айтты: «Сен дароо Мадинага кайт. Менин туруштук бергис көп күч топтогонумду билдирип, аларды биз менен Бадрда беттешүүдөн баш тарттыр. Бул ишти аткара алсаң, сага 70 асый төө беребиз». Нуайм дароо Мадинага кайтып келди. Убадаланган сыйлыкка жетүү үчүн, меккелик мушриктердин пайдасы үчүн катуу үгүткө киришти. Курайштар абдан чоң кошун топтогонун айта берди. Мунафыктардын катуу аракеттери ар тарапка угулуп, мусулмандардын мушриктерге каршы согушуу дымагы солгундай түштү. Жөөттөр менен мунафыктар бул абалга катуу кубанышып, «Мухаммад эми мусулмандарды бул ниетинен баш тарттыра албайт», — дешип, арсыз кубанып жатышты.